Кайырлы күн окуучулар, бүгүн жаратылыстануу пәнинен 4-сынып 3-токсон боюнча БЖБ тапсырмаларын талдайтын боламыз. Менен бирге болуңуздар. 3-токсон боюнча жыйынтык багалоого арналган тапсырмалар. Табигат физикасы бөлүм боюнча жыйынтык багалоо. Бөлүмче жарык жана жылуу. Кайнеки тапсырмага кирсек, биринчи тапсырма суреттерге мукуят кара. Кай заттар жарыкты жутады? Кай заттар жарыкты шагылдырады? Неликтен сөйлөмдөрдү толуктур. Биринчи суретте ак түстүү кардон, экинчи кара түстүү мата, үчүнчү суретте айна. Осы заттардын себептерин жазатын боламыз. Шагылама, жутулама. Биринчи ак түстүү картон жарыкты. Биринчи суретте көрүп тургандарыңыздай, бул шагылат, себеби тегиз. Келеси ак түстүү болгондуктан шагылат. Келеси кара түстүү мата жарыкты жутады. Себеби бул караңгы, кара түс. Келеси айна жарыкты шагылдырады, себеби жылтыр болгондуктан шагылады. Келеси тапсырма балалар, суреттерге кара, жолдун жакшы өткүзөтүн денелерди белгиле. Әрине бул бизде темирден жасалган денелер, металлдан. Мына жылыткыч, касык, вилка және де кастрюль. Осы 3 затты белгилейтин боласыздар. Ал бизде шыны, агачтан жасалгандар бизде жылууду жакшы өткүзбөйдү. Және де өткен тапсырмаларды кайталаңыздар. Және де келеси жыба заттар және улардын касиеттери бөлүм боюнча багалоо. Бөлүмче табигат ресурстары боюнча. Биринчи тапсырма: берилген пайдалуу казбалар кайда колдонулат? Кестеге жаз. Пайдалуу казбалар және колдонулу. Биринчи бор. Борду сиздер кайда колдоносуздар? Тактага жазууга немесе сурет салууга, да балалар? Келеси туз. Тагамда пайдаланабыз. Келеси көмүр, отунга пайдаланабыз. Саз, балчыкка немесе курулуста пайдаланылат. Әктас актауга, әрлөөгө пайдаланылат. Мунай, отун түрлөрү, неше түрлүү заттар, газ барлыгы осы мунайдан чыгарылат балалар. Тагы келеси гранит, неше түрлүү курулуштарда дайындалат. Әрлөөгө пайдаланылат гранитти. Багалы тас. Келеси тапсырма: сурактарга жооп жаз. Пайдалуу казбалар сактап калуу үчүн адамдар не истөө керек? Пайдалуу казбаларды үнөмдөөнүз керек, ысырапчылдык жасамаабыз керек. Пайдалуу казбаларды алгандан кийин орнун суу менен толтуруубуз керек. Келеси пайдалуу казбаларды неликтен коргообуз керек? Әрине пайдалуу казбаларды коргообуз керек, себеби аяк битип калса, бизге керектүү заттарыбызды ала алмайтын болобуз. Жакшы балалар, сиздерге түшүнүктүү деп ойлойм. 2 тапсырма боюнча да 2 жыбага 9 балдан берилиптир. Назарларыңызга рахмет, сау болуңуздар.